Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге алты цифралуу пароль, бул жерге тийбейсиздер. Бул жерге собачка менен Телеграм username жазасыздар, анан регистрация болуп аласыздар. Мына, кирип алдык. Киргенден кийин, мынакей, бул жерде жазылып турат: VIP бир тарифи 9 доллар экен, күнүнө 2 доллар 80 цент иштейт экенбиз, 180 күн иштеп берет деп жазылып турат. VIP эки 65 доллар экен, күнүнө 15 доллардан экен. VIP үч 160 доллар экен, күнүнө 36 доллардан экен. Биз ушунун ичинен 9 долларлык VIPти сатып алдык. Мен уже 9 доллар салдым. Акча салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске 9 доллар которуп алдым. Акча 3 мүнөткө чейин түшөт. Бул жерге кирип, азыр бул жерди басып, VIPти сатып алам и бул жерди басам. Мынакей, VIP сатып алынды. Биздин 9 долларыбыз инвестицияга кетти дагы, бул жерибиз VIP бир болуп, 2 доллар 80 цент түштү балансыбызга. Эми ушуну Withdrawду басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Азыр Confirmду басабыз дагы, анан бул жерди басабыз дагы, бул жерге адрес киргизип алабыз. Адрести Bybit биржасынан алып жатам, USDT TRC20. Мына, адрес киргизип алдым. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мынакей, 2 доллар 80 цент деп жаздым, бул жерге пароль койдум. Эми Withdrawду басам. Успешно кетти акча. Акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. VIP бир тарифи 9 доллар, күнүнө 2.80. VIP эки тарифи 65 доллар, күнүнө 15. VIP үч тарифи 160 доллар, күнүнө 36 доллар иштейбиз. VIP төрт тарифи 400 доллар, күнүнө 90 доллар. VIP беш тарифи 1000 доллар, күнүнө 250 доллар. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей VIP бир тарифин 9 долларга сатып алдык, 2 доллар иштеп, акчаны чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө көрсөтөм. Анан бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Акча салып алгандан кийин, мынакей, бул жака кирип, кайсы VIP сатып алсаңыздар, бул жерди басышыңыздар керек. Анан бул жерден группасына кирсеңиздер болот, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, 2 доллар 80 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар 80 цент биздин балансыбызга түштү. 2024, 05-ай, 01, 13төн 22 мүнөт өткөндө түштү. Бул жактан дагы 22 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Сайттан акча автоматически түшөт экен, достор. Анан кошумча суроолоруңуздар болсо, мынакей, бул жака кирип, анан бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Биз бул сайтка 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 цент иштеген тарифти сатып алдык. Төлөп атат. Сайт төлөп атат, бирок качанга чейин төлөйт, билбейм. Риск бар, рискке даярдаш десеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Сайтты акча салып текшерип көрдүм, акчасы чыгат экен, бирок акча салып иштеп жаткандан кийин, албетте, риск бар. Рискке даярдаш десеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.